Москва не сразу строилась. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен Нургүл Каимова, «Москвадагы кыялдар» шоунун алып баруучусу болом. Бул шоуга биз Россиядагы ийгиликке жеткен жана жөнөкөй бир үй бүлөдөн ийгиликке жеткен инсандарды чакырып, аларга суроо жооп айтып жана алардын эң сүйүктүү фирменный тамагынын кандай жасайт, кандай тарыхы бар, ушундай бир кызыктуу окуяларды камтыган сиздер үчүн шоу даярдадым. Москва не сразу строилась. Бүгүнкү чыгарылышта биздин үй бүлөнүн фирменный московский бешбармактын рецепти менен бөлүшөбүз. Мага бүгүн жардам бере турган менин жолдошум Дмитриенко Виталий Сергеевич, Тиктоктун жылдызы. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, подписчиктер! Бүгүн жасайбыз беш бармак. Мен жардам берем, сиз карагыла. Ну, баштагыла. Да. Бисмилля рахман рахим. Рахим большой, рахим маленький. Поехали. Бизге керектүү бул чучук Кыргызстандан келген. Энергияны каяктан алабыз, күч кубатты каяктан алабыз дегенде, именно ошол Кыргызстандан, биздин мекенден келген чучуктар бизге энергия берет. Малдын эти, анан картошканы, пиязды анан бир аздан кийин кошобуз. Анда эмесе биринчи Эт соёюнбу? Да. Как говорится, мясо женских рук не терпит дегендей. Так. Так, болду. Ну что, ставим воду? Да. Нет, сразу биринчи салсаң ичине. Ну, И этти дагы. И мясо сразу. Ну, бешпармак будет огонь просто. Самый вкусный бешпармак будет. Потому что готовится с любовью, с благодарностью. Муж и жена — одна сатана. Ну что ж, давай будем готовить тесто. Шорпо Камыр. Бышкыча да, эт бышкыча. Унду биринчи элеп алабыз. Негизи Москва шаарына мен биринчи келгенде 2 жыл иштесем эле, 2 жылда квартира алам, үй алам, анан кетем деп ойлогом да. Бирок тилекке каршы ушул 2 жыл азыркы учурда 20 жылга айланып кетти. 20 жылдан бери Москва шаарында эмгектенип жүрүп, убакыт, өмүр өткөнүн мындай көз ачып жумгандай эле болуп калды да. Беш бармактын камырына жумуртка кошобуз. Жумуртка менен жайган камыр кийин жармашпайт. Вот Нет, так я вот. сюда буду делать. А, хорошо. Да, убирай это. Ар ким камырды кылган рецепттери ар кандай болот экен, мен ушундай башкача болот. Бисмиллахиррахманиррахим. Виталий, сен Москвага келгениңе канча жыл болду? Я тысячу раз тебе эту историю рассказывал. Теперь на камеру. Дубль какой-то там на камеру. 18 жыл болду уже. Келгенде сначала гражданства не было. Поддоны колотил под кирпичи месяцев 9. Потом гражданство получил и стал работать на шоколадной фабрике. Вот, в Рязанской области. Андан кийин Москвага келдим. И башталды. Стройка, стройка. Бригадир болдум, вентиляция. Кыргыз балдар менен иштедим. Снимаем пена. Нуруш, а сен Москвага келгенде кайсы жерде иштедиң? Ой, мен Москвага келгенде мен иштебеген жерим калбады го дейм. Ошо мигранттар каерде иштесе, ошол жерден баардык жерде иштедим. Эң биринчи мен ливанская кухняда, ресторанда Повар иштедиңби сен? Повар болуп. А эмнеге мен үйүмдө постоянно тамак жасап атам, мен чубай атам вообще? Ошол жерден пика, мындай камыр жасап, то, что все, что связано было с тестом. Андан кийин холодный цехте иштедим, андан кийин. Официант болуп иштедим. А холодный цех деген эмне ол? Холодный цех деген бул это салаты, только готовят салаты. В ресторанах. Они там все бөлүнөт да. Бычак менен. Да, салаттарды, да, салат кесип жүрдүм. Андан Почему кийин об этом я раньше не знал вообще? Нужно было специально передачу снять. А, Пиу. Анан кийин магазиндерде иштедим, продавец болуп иштедим магазинде. Пятерочка? Перекрестокто А, иштедим. Перекресток. Молочка да. Анан кийин Матина обувь деген магазиндер бар болчу, ошол жакта кассада продавец болуп иштеп жүрдүм. Андан кийин уборкада иштеп жүрдүм, офистерди уборка кылып жүргөнбүз. Эртең менен подработкага барганда Ленинский проспектте, Добрынинскийде офистер бар болчу, ошол Ну, я жакта. дворником тоже один месяц проработал. Да? Да, но что-то решил, что это не мое. Вообще как-то. Анан я тоже вот, анан уборкада иштедим. Анан я начала искать работу. Все-таки человек с красным дипломом. А знаешь, почему он у тебя красный? Почему? Потому что ему стыдно, что ты работаешь с таким дипломом. Не там, как где надо, не по специальности. Да, а потом я устроилась на работу в английскую компанию мужского нижнего белья. О, господи. Это ж надо ж до такого дойти. Я была там менеджером, который принимал заказы. Потом я работала в интернет-магазине книжном, «Лабиринт» называется. Знаем. Потом работала тоже менеджер по продажам. Потом я и устроилась в агентство недвижимости. И с тех пор работаю в сфере недвижимости. Эми часто эми өзүң билесиң да, то есть Москва шаарында азыркы учурда 6000ден ашык мекендештерге үй алып бергенине себепчи болдук. Ошо ипотекага Москва шаарынан, Московской областтан кыргыз паспорт менен, российский паспорт менен ипотекага үй алганга азыр жардам беребиз. Если что, обращайтесь по телефону 8 965 968, да? 808 19 30. Смотрите по ссылочке внизу. Камырды жасадык. Камырды азыр жасап туруп, моундай кылып туруп алып, чисто кыргызча ушундай жаап коебуз. Отдыхает. Камыр должен отдохнуть. Камырыбыз өзүнөн келгиче биз азыр картошка арчыш керек. Ким О, да. картошка арчыйт? Ой, я легко. Я в армии, билесиңби, канча картошка, блин, ачып койдум. Каждый вечер после ужина нас оставляли, а я заканчивал Бишкекское военное авиационное летно-техническое училище во Фрунзе раз, вот, и нас после ужина оставляли команду, которая чистили картошку на, считай, пол дивизии, на весь авиационный полк. Так вот, мы чистили по 8, по 6 мешков вручную. Это, ой, Андай эмесе, это тебе. И я вообще это 7 секунд закрытыми глазами задом наперед могу. Ой, мен армияда кеткенде и Россияга келгенде, билесиңби, хиттар кыргыз ырлары, вообще кайсы ыр сен билесиң? Ошол мезгилдеги? Короче, сен билбейсиң, мен сага айтам. Сен кайдан билесиң вообще? Мен он дискотека «Планета» бар болгондо, ушу, вообще там танцага барып келдик. Ох, вообще там это были тогда «Кыз Бурак» песню пели там: «Жан, жан, жан, жолуктуң кайдан, акылдан алдың, азапка салдың». Там еще это такая музыка у них там: тан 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 тарадарадан, тан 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 тарадарадан. Вообще весело было. Вот. Потом узбекские, конечно, песни были там. Ситора пела, помню, а песню уже не помню. Вот. А также, ну, самый вот Бахтияр Тохторов, это ж все же под Виктора Цоя косили. Ну, вот все любили под гитару петь, особенно вот этот: «Туулган күнүң менен куттуктаймын сени мен, туулган күнүң менен куттуктаймын ыр менен, мели, мели, меличи, өтө берсин өмүрлөр, бирок жаның калбасын, көңүлдөр, көңүлдөр, көңүлдөр». А вот это мне еще у него песня нравится: «Атасынын баласы, апасынын баласы, өтө берсин чоңоюп, тийсин элдин батасы». Вот. А сейчас я что-то вот вообще не понимаю. Вот сейчас они все поют там, не знаю, может, я просто уже возраст уже или что. Вот это «Кички, Бишкек», вот это я не понимаю. Я вот съездил в Кыргызстан, там из каждого утюга «Кечки Бишкек» поет. Вот. А также Сейчас что? Я даже сейчас не знаю репертуара никакого. Вот раньше там, допустим, «А ким билет, ким билет, сиз мугалим, мен студент». О, такие всякие разные были. На танцы ходил со страшной силой. Ты на танцы ходила? Я нет, я никуда не ходила. Поэтому я тебя в жены взял. Зато я везде был. Я тебе расскажу. Москва не сразу строилась. Виталий, туз салайлыбы? Көп салбай кой, потому что чуть-чуть и соленый, и перченый. Так что это. Ну, скажи, а ты когда в Россию, в Москву приехала, какая у тебя мечта была? Эң негизгиси, мен Москвага келгендеги менин кыялым бул өзүмдүн үйлүү болушум болчу да. Москвага келип иштеп, үй алсам деген ой менен келгенмин да. Анан мен деген моминтип ойлогом да, айына зарплатаң ал мезгилде 12 000, 16 000, бул чоң зарплата болчу да. Анан мен ойлогом, эгер айына 16 000 рубльден зарплата иштесем, бир жылда мен деген почти 200 000 акча иштейт экенмин. Андан кийин 2 жыл иштесем, 400 000 акча иштейт экенмин. Ал мезгилде 400 000 почти 18-20 миң доллар болчу да. Анан ошого мен үй алып алам деп ойлогом да. Анан көрсө, андай эмес турбайбы. Көрсө, Москвага келгенде кварплата төлөш керек экен, проездной алыш керек экен, анан кийим кийиш Кымбат керек турбайбы, а? экен да. Сразу. Ушул акчаны мен туура эмес эсептеп алганыман менин кыялым ушундай болгон. Москва не сразу строилась. Анан ошентип мен 2 жылда кыялыма, максатыма жетем деп ойлогондо, бирок жашоодо такыр башкача болду да. Айтып атпаймынбы, кварплата төлөш керек, кийим кийиш керек, анан Кыргызстанга акча салыш керек балдарга. Ушинтип атып мен зарплатамдан көп болсо 3000, 4000 рубль калат болду. И на какой-то момент я вообще отказалась от своей мечты, вообще забыла про нее, и пошла рутина каждодневная, лишь бы там заработать, там эти проблемы, те проблемы, ошону чечиш керек деп мен өзүмдүн кыялымдан отказ кылганмын да. Потому что для меня уже купить дом или квартиру — это уже было нереально. Сверхъестественно. Да. Для меня тоже так же было. Я всегда хотел, чтобы у меня на машине были московские номера. И только вот спустя, блин, 20 лет у меня эта мечта сбылась. Ошентип анан жашоо андан кийин башка нуктан жашоо башталды. Кайра башынан өз кыялдарымды, өз жашоого караган көз карашымды бир өзгөртүш керек болуп калды. Себеби дегенде, күнүмдүк жашоо, күнүмдүк турмуш, ай сайын зарплата аласың, Кыргызстанга саласың, өзүңө биртке алып каласың. Бирок ошентип эле 7-8 жыл өтүп кетти. 7-8 жыл өткөндөн кийин ойлоно баштадым: значит, надо что-то делать по-другому, потому что мен ушинтип жүрө берсем, мен кыялыма жетишиме вообще шанс жок деп ойлодум. Ошондон баштап менин жашоом өзгөрө баштады деп ойлойм. Мен издене баштадым, ойлоно баштадым, көп китеп окуй баштадым. Ошол мезгилден баштап анан мен акчага көз карашым өзгөрдү деп айтсам болот да. Мен акчаны изилдей баштадым: кандай кылганда акча топтосо болот, кандай кылганда акча маселесин чечсе болот, кандай кылганда үй алса болот деп. Почти 7-8 жыл менин өмүрүмдүн уже изилдегенге кетти да. Изилдеп, анализ кылып, жашоодо эмнени туура эмес кылып атам, кандай кылганда акча топтолуп баштайт, потому что карыздан башың чыкпайт, карыздан башың чыкпайт, карыздан баш. Бул жактан иштейсиң, уже заранее келе элек зарплатаны уже иштетип коесуң да. Анан кандай кылыш керек деп, ушул нерседен чыккан жолдорун көп издеп жүрдүм. Москва не сразу строилась. Не сразу все устроилось, Москва не сразу строилась, словам Москва не верила, а верила любви. Снегами запорошена, листвою заворожена, найдет тепло прохожему, а деревцу земли. Александра, Александра, этот город наш с тобою. Стали мы его судьбою. Ты вглядись в его лицо, что бы ни было в начале, утолит он все печали. Вот и стало обручальным нам садовое кольцо. Москву рябины красили, дубы стояли князями, но не они, а ясени без спросу росли. Москва не зря надеется, что вся в листву оденется. Москва найдет для деревца хоть краешек земли. Александра, Александра, что там вьется перед нами? Это ясень с семенами крутит вальс над мостовой. Ясень с видом деревенским приобщился к вальсам венским. Он пробьется, Александра, он надышится Москвой. Москва тревог не прятала, Москва видала всякое, но беды все и горести склонялись перед ней. Любовь Москвы не быстрая, но верная и чистая, поскольку материнская любовь других сильней. Александра, Александра, что там вьется перед нами? Это ясень с семенами крутит вальс над мостовой. Ясень с видом деревенским приобщился к вальсам венским. Он пробьется, Александра, он отдышится Москвой. Александра. Приятного аппетита! Тамагыңар таттуу болсун! Ушундай сонун даамдуу тамактын үстүнөн сиздер менен коштошобуз. Кийинки чыгармага конокто кимди көргүңүздөр келет, кимди конокко чакырайлы, кимдин кандай тамак жасаганын суранайлы, ошонун баарын комментарийге жазыңыздар. Биздин каналга катталып, ар дайым көрүп туруңуздар.